Мага суроо бериптир: сен шайлоо алдында талапкерлигиңдин Россия, Европа өлкөлөрүнө, Казакстанга качан барып бата аласыз деп бериптир мага. Анан суроо бериптир: сиз өзүңүздүн жанакы талапкерлер коюп атпайбы президентке, кандай баа бересиз деп. Баардыгы тең мыкты талапкерлер, туугандар, алардын бирок мыктысы менмин, ошону унутпагыла. Ачык эле, баардыгы мыкты. Анан мен эч жака барбайм, урматтуу агайындар, барган эмесмин, элде иштегенмин. Мына Манас бабабыздын куттуу жеринде турам. Мен дагы айтып коеюн, бул намыс, абийир деген, бул мага эң жогору турган нерсе, бул эч нерсеге сатылбай турган нерсе, урматтуу агайын, туугандар. Намыс, абийир. А кыргыз элинин, көп улуттуу Кыргызстан элинин кызыкчылыгы, кыргыз мамлекети, бул эң жогору турат мага. Мен эч качан бул нерсени алмаштырбайм. Анан бир мамлекет башчыга барып, өзүм элим турганда анын батасын албайм. Мага элим батасы жетет, урматтуу агайын, туугандар, өз элим батасы жетет, эч жака барбайм. Сооронбай Жээнбеков, 9-номер. Өлкөдөн кымбат дөөлөт жок.